Бисмиллах, вальхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Сүйүктүү бир тууган, баарыңыздардын туткан орозоңуздарды Аллах Таалам кемчиликсиз кабыл кылсын. Ал эми бүгүнкү сабагыбыздын темасы оозачар убактысынан мурда ооз ачып алуунун кесепети. Бул дегени убакыттан мурда ооз ачып алуунун кесепети жана күнөөсү же зыяны, ушул тууралуу сүйлөшөлү. Аби Умама аль-Бахилийю, Аллах андан ыраазы болсун. Ал айтат: Сами'ту Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалам кал. Пайгамбарыбыздын мынтип айтып жатканын укканым бар. Уктум эле. Пайгамбарыбыз: Бейна ана наим из атани ражулан. Мен жеңил куш уйкуга кирип кетипмин. Кокустан мага экөө келди. Экөө дегени эки эркек киши келгенсиди. Фахада бидабайя. Бири оң, бири сол колтугумдан колтуктап акырын мени тургузушту. Фаатая би жабалан вара. Өтө бийик, чоку, тик, көк мелжиген тоонун түбүн алып келишти. Фақала ис'ад. Мага жанагы экөө: кана чыгыңызчы, кана баштаңызчы, өйдө чыгып көтөрүлүңүзчү дешти. Фақулту инни ла утиқуху. Мен бул жака чыга албайм да. Өтө эле бийик турбайбы? Анын үстүнө жар, аска, мурда эч ким чыгып көрбөгөнүнө байланыштуу бир да бир чыйыр же кыя бир жол жок экен. Кантип чыгам? Жок, чыга албайм дедим дейт пайгамбарыбыз. Фақала, ал экөө айтты. Мени колтуктап ошол жандап тоонун түбүнө алып барган экөө: Инна санусаххилуху лак. Биз өзүбүз жардамдашабыз. Чыга бериңиз. Өзүбүз колдоп, өзүбүз тиреп, жол көрсөтүп турабыз. Баштай бериң, бисмилла деп чыга бериң дешти. Фасаид, чыктым. Тоону көздөй. Хатта иза кунту фи саваил жабал. Мен тоонун накта эң төбөсүнө, төбөсүнө, чокусуна чыккан учурда иза би асват шадида. Өтө ачуу кыйкырык, муңдуу үндөр угулуп кетти кулагыма. Култу ма хазихил асват. Бул үндөр эмне? Бул эмне болгон үн деп жанымдагылардан сурадым. Калу хаза уау ахлин нар. Бул тозокулуктардын уулугандары. Бул тозокулуктардын ыйы, онтоосу, ачуу кыйкырыгы, эй Аллахтын элчиси дешти экөө. Сумман талака би. Кийин дагы мени кайдадыр жандап жөнөштү. Фаиза ана би каумин муаллакина биаракибихим. Кокустан балтырларынан, согунчокторунан темир илгичтер менен баштары төмөн болуп асылган элди көрдүм. Ох, окуй-ай. Биздин аксакалдар балтыр эти али кати элек дейт го. Балтыр ал эң көркөм, эң назик жер. Өтө ооруну сезе турган жер. Карабайсызбы? Балтыр этинен, согончокторунан, жада калса тамандарынан тешилип туруп, баштары төмөн болуп асылган элди көрдүм. Мушаккакатин ишдакухум. Жаактары те кулактарына чейин жырылыптыр, кесилип, айрылып. Тасилу ишдакухум дама. Жаактарынан, ооздорунан Уюлгуган кан агып жатканына көзүм түштү. Культу: «Ман хаула? Булар кимдер, булар кимдер?» – деп жибердим. قال: هؤلاء الذين يفطرون قبل تحلة صومهم. Буларбы? Булар сиздин үммөттөрүңүздүн арасынан ифтар убактысы келе электе сабырсызданып, ооздорун ачып ирген үммөттөрүңүз дешти. Ла хавла ва ла куввата илля билла. Кимдир бирөө чак түштө оозун ачып берет, кимдир бирөө асыр учурунда, дагы бирөө дагы бир учурда, айтор, ифтар учурунда эмес. Мынака кылайын, ифтарды, ооз ачууну өз учурунда кылың. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан, ооба, айткан пайгамбар: эң жакшы орозочулар кимдер? Алар ифтарды батыраак кылса. Биз пайгамбар билген убакытты эч качан билбейбиз. Бизге ошо календарда көрсөтүлгөн убакытта ооз ачкыла, сухурда көрсөтүлгөн убакытта ооз жаап калгыла, мындан кийин сурай бербегиле. Календарда көрсөтүлгөн убакыттан 5 мүнөт өтүп кетип, суу ичип алдым, ниет кылып туруп анан суу ичкен жакшыбы, суу ичип алып туруп анан ниет кылган жакшыбы дебей, учурунда жапкыла. Эмне кылсаң деле, учурунда жап, андан өткөрбө. Сухурда учурунда дуа кылып ооз ачкыла. Бул орозо тутуп аткан инсандар, ушулар балтырларынан асылган инсандар, орозо тутуп аткан инсандар. Бирок чыпылыктап, чыдабай, болду эми, ооз ача береличи деп, ооз ачарга 10 мүнөт калганда оозун ачып бергендер жөнүндө сөз кетип баратат. Бул орозо тутуп, бирок ифтарга жетпей ооз ачып жиберген инсандар. Эми арабызда кээ бир инсандар бар да, таптакыр орозо тутпаган, таптакыр орозо тутпаган. Кечээ мен сыналгыдан орозо тууралуу бирөөлөрдүн берүүлөрүн көрүп отуруп, сизге орозо календары керекпи деди эле, чоң 60тан өтүп, 70ке чукулдап калган аксакал: «Кереги жок бизге, а ушунча жыл тутуп келдик, орозоң бизге эмне жыргалчылык берди?» – деп, жаш баланын шагын сындырып айдап чыкты отурган жеринен. Мына, карабайсызбы, ушундай аксакалдар бар. Улуу көч кайда барса, арт көч ошол жака барат. Анча мынча аксакалдар ошентип безерленип атса, анын үйүндө тарбияланган балдары, кыздары, неберелери кантип атты экен деп ичимден кан өттү чындап. Сүйүктүү бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып жаткан бул коом, ал сизге окшоп, мага окшоп кыйналып орозо тутчу, бирок алар бир эле жери ушул ифтарга жакындаганда чыдабай кетип, ооздорун ачып бергендерге берилген азап ушул. Ушундай азап бар аларга. Орозо тутуп, ооз ачарга 10 мүнөт калганда же 5 мүнөт калганда чыдабай ооз ачып бергендерге ушундай азап боло турган болсо, анда такыр эле текебердигинен орозо тутпай жүргөндөр үчүн болгон азаптын кандай экенин билдиңиз да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: رغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له. صدق رسول الله. Бир кишинин мурдуна топурак толсун. Пайгамбардын эң кордоп, каргыштап айткан сөзү. Мурдуна топурак толсун деген дем ала албай кыйналсын. Бул дегени жүзү топурак болсун. Бул дегени өтө өтө кор болсун деген түшүнүк. Кор болсун, бактысыз болсун. Такыр бактысы ачылбай калсын бир киши. Качан, эмне себептен, кантип? Дахала алейхи Рамазан, ага Рамазан айы келип калса, жалпы эл күтүп алган Рамазанга ал дагы туш келиптир. Баары тутуптур, бирок. Мунун күнөөсү кечирилбей, Рамазан чыгып кетиптир, ушул адам кор болсун деди. Кайсыл адамдын күнөөсү ыйык Рамазан айда кечирилбейт? Орозо тутпаган адамдын күнөөсү кечирилбейт. Орозо тутса дагы, олку солку жаман богооздонуп сүйлөгөн, жогору жакта айтылгандай, ифтарга келгенде, жакындаганда чыдабай кетип ооз ачып алгандардын күнөөлөрү кечирилбейт, Кудай сактасын. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Мен афтара яуман мин рамадана мин гайри узрин вала марад лам якдихи сияму дахри ва ин сама". Садака Расулуллах. Ким ыйык Рамазан айдын күндүзгү күнүндө эч бир себепсиз эле, себепсиз деген же бир оору болбоптур, же бир дарыгер келип, ачпасаңыз болбойт, азыр сиз өлүп калышыңыз мүмкүн деп айтпаса деле, өз эрки менен эле тажадым мен, чаңкап кеттим, курсагым ачып кетти, башым айланып, көзүм карарып атат деп эле өзүнө өзү дарыгер болуп, кичине бир сабыр кыла албастан, эч бир үзүрсүз, вала марад, эч бир оорусуз эле ачып ала турган болсо. Оору дегенде кээ биркилер ашказаным ооруп атат дейт, бирөө кулагым ооруп атат дейт. Кичине чыда, адам кичине чыдаш керек да. Катуу оору, ооба, бар, өң электен кетти, баш айланып жыгылып калды, ошол учурда ачсаңыз болот. Эми кичине эле бир тыз эте түшсө деле болду, айткан да Куранда Аллах Таала, пайгамбар айткан да деп эле ача бербей, колуңарга тикен кирип кетсе дагы ооз ачкыла анда. Тырнагыңарды алып атып, кичине бир жерин кайрып алсаңар дагы, ооз ача бергиле анда. Дурус эми ушул пайгамбар айтып жатат: ким ыйык Рамазан айда эч бир себепсиз, оорусуз эле ооз ачып жибере турган болсо, ал өмүрүнүн аягына чейин бир да күн ооз ачпай орозо тутса дагы, ошол чыдабай себепсиз оозун ачып жиберген күнгө берилген соопту эч качан толуктап таба албайт деген. Кагылайын, биздин ар бир күнүбүзгө азыр сооп берилип атат. Сиз үчүн кандай сооп, билбейм, мен үчүн ар күнү баланчы бейиштик, баланчы бейиштик деп жазылып атат. Ар бирибиздин ысымыбыздын тушуна Аллах Таала бейиштик, бейиштик, бейиштик деп жазылып атат. Кимдир бирөө себепсиз, оорусуз ооз ача бере турган болсо, бейиштик деген сөз жазылбайт да. Демек, бейиштик деген сөз жазылбаса, ал каяка барыш керек? Эми ойлоп көрүңүзүңүз. Омма Насиба, көпчүлүгү аны Нусайба энебиз, Хазрат Алинин уругунан келе жаткан улуу эне, картайып калды, ооруду. Орозо оозу Рамазанда ифтарга чукулдап калган. Балдары чабалактап: "Апа, кагылайын, апа, айнанайын, апа, Аллах Таала аятында, пайгамбар хадисинде оорулууларга уруксат бербейди эле оозун ачып алууга. Ачыңызчы, кагылайын, бизди кыйнабай, апа, жакшы болуп кетесиз. Сиз ушу чаңкагандан, курсагыңыздын ачканынан алыңыз куруп, ушинтип атасыз. Келиңиз, оозданыңызчы", – деди эле. Бирде эс ооп, бирде эсине келип кыйналып атты. Эсине келген учурда балдарына жакшылап күчүн топтоп туруп: "Кагылайын, балдарым, мени көп кыйнабагыла, кагылайындарым, чыдайм, чыдайм, бул ооруга, бул дартка чыдайм, бирок акыреттеги тозок отуна чыдай албайм. Балдарым, мейли, ифтарга жетсем жеттим, Аллах берсе жетермин. Эгерде ифтарга жетпей, Аллахтын алдына сапар тартып кетсем, анда толук ишенем, иншалла, Фирдауста пайгамбардын жанында Фирдаустун дасторконунан ифтар кылам", – деген аял. Момундай деген мыкты инсандар өткөн. Келиңиздер, ыйык Рамазан айдын орозосун бузуп албайлы. Туткан орозобуздун сообуна бейиштин келерин анык билебиз. Аллах өзү айтпады беле: "Бендемдин туткан орозосунун сыйлыгын бир гана мен өзүм берем, болгондо да бейишти берем" деген. Мыкты сыйлыктын эмгеги да бир аз оорураак болот. Чамдаңыздар, сабыр кылып. Оронзоңуздарды Аллах Таалам кемчиликсиз кабыл кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.